Айсулуу, илгерки сүйгөнүм, мен жакшы көргөн золотой кызым, жүрөгү таза, мүнөзү меникине, характери окшош түбөйүмдү Кудай жиберсе да талаада калтырып кетип калдың. Аябай өкүнөм. Ошол күндөрдү азыркылар кайталабасын деп атайын сабак кылып, ыр жазып айтып кеттим. Ошо көрдүңүздөр, баарыңыздарга контакт болгондур, бул жубайлары Айсулуу болгондорго. Бирок ошолордун өңдөрүнөн ошо сүрөттөрүн жөнөтүп койгула. Мына, Айсулуу десе, мен өңүнөн эле тааныйм, бир жума жүрүп эле мен билип калгам уже. Азыр бойдок болсоң, может, тийип чыгып, канча балаң болсо деле, ажырашып чыксаң деле, ажырашып кетсең деле, мен даярмын, сени алып кетемин. Канча балаң болсо деле, мен сени жакшы көрөм жүрөгүм менен. Айсулуу, чалганың, мен күтөм. Ушул октябрь айы мен сени алып кетем. Эски вокзалга келсең, ошол жака тосуп алам мен сени, үйүмө алып барам дагы, болду. 20 жылга жашарабыз, кайрачы, мурункудай элестетип жашайбыз өмүр бою. Жолукканча, Айсулуу, күтөм мен сени.